турасың ар эле. Мына эми урматтуу телекөрүүчүлөр, биз келдик. Биздин 2-чү бөлүгүбүз башталды. Мен деги абдан күтүп отурам, качан ушул суроолорду берем депчи. Ооба, биз сиздер байкагандай эле биз азыркы учурда маегибизди дагы талкуулап ушул жакка отуруп калдык. Эмне себептен? Анткени бүгүнкү биздин студиябызда кызыктуу жана албетте таланттуу адамдардын бири келип отурат. Ошондуктан сиздерге дагы бир жолу сиздер менен тааныштырып кетейин. Кайрат Салмакиев кайманаты менен Кайрат Кыргыз аттуу ырчы мырзабыз келип отурат. Ошондуктан суроолоруңуздардын 1508-400 номерине узатыңыздар. Суроонун баары чоң жана Война и мир деген томго окшоштурбай, акырындан жибериңиздер, биздин планшетибиз күйүп кетип жүрбөсүн. Кош келиңиз. Кош келиңиздер, Кайрат беке. Кош келиңиз. Кош болдук, абдан жакшы, кубанычтамын силерди көргөнгө. Чайдан алыңыздар, борсоктон алыңыздар, сезим түнүп атайын сизди келет деп жасап отурду. Нурлан, сен чай ичтеп айттың, түгөнүп калбайбы чайың? Түгөнбөйт, албетте. Самовар кайнатып койдук, ар жактан чыгып отурду. Жоопкерчилик менин колумда. Ошондуктан биринчи эле кезекте Кайрат байкебиз ушул биздин шоу бизнес ушунчалык дүң бум коюштурган десек болот. Жана биз дагы биринчи кезекте таанышканга кубанычтабыз. Жана экинчи кезекте баары эле айтып калдыңыз, сурап жатышат. Качан ырлар, качан клиптер деп биз дагы ушул жерде үмүттөн отурабыз. Деги Кайрат беке, сагынтырдыңар го, каяктасыңар дегендер эле. Силер чакырып эле турсаңар эле в любом случае келип турабыз дегендей, баягы клип жок болсо дагы баягы жаңы эмелер, баягы ырлар чыгып атат дегендей, аранжировкалар жасалып атат, ырлардын баардыгы тең жасалып атат дегендей. Анан буюрса жакында бир концерт берген атам өзүмдүн сольный концертине, ошого даярдык катары чуркап жүрөбүз. Анын менин аркасы менен окуучуларды тарбиялап жүрөбүз дегендей, анан кийин ушундай бир фестивалдарды, эл аралык международный момунда бир фестивалдарды уюштуруп жүрөбүз дегендей, өзүнчө бир маданиятка чоң салым кошуп жүрөбүз. Күнүгө эле баягы интернет, азыркы заман көбүнчөсү интернет болуп атпайбы, ошондуктан баягы интернеттин каналдарына көбүнчөсү ушундай бир шоуларга катышып атам дегендей, ырдап атабыз, элдердин жакшылыгына ырдап атабыз дегендей, ошондон башыбыз чыкпай атат дегендей. Жана айтып кеттиңиз, алдыда кайсыл концерт биздин телекөрүүчүлөрүбүз, фестивалды айтып кеттиңиз, э? Ай, фестиваль. Бул эл аралык конкурс фестиваль Балачак 2020. Бул Балачак 2020 дегеним, бул биринчи эл аралык конкурс болгону менен мурун республикалык конкурс болуп бир топ жылдардан бери келе жаткан конкурстардын бири да. Анан быйыл буюрса ушул биринчи эл аралык конкурс фестиваль болуп атат. Анан кийин мында болсо өзүңүздөр байкагандай пока өзүбүздүн чыгымыбызга жараша деп коеюнду, чамабызга жараша 4-5 мамлекетти гана чакырдык. Ошолор менен буюрса иштешип атабыз. Чакырып 5 мартта Дамас эл аралык отелде чоң гала концерти болот, вручение болот. Эң мыкты биздин эл аралык деңгээлдеги калыстар тобу өзлөрүнүн өнөрлөрүн тартуулашат, ырларын тартуулашат дегендей, баягы өзүнүн заслуженный артист экенин көрсөтүп дегендей, биздин Кыргызстанга маданиятын көрсөтөт. А бул жерде Балачакта баягы биздин эң өспүрүм балдар 5 жаштан баштап 18 жашка чейинки мыкты ырчылар, аспапта мыкты ойногондор, манас айткандар жана ошондой эле би группалардын баардыгы тең ушул сахнага бир сахнада болушат. Буну айтып кетсек, 5 мартта саат 18:00 Дамас отель болуп калабы? Отелинде болот экен, э? Билеттерин ошол жактан эле барып алса болот да? Ошол жерден алса болот, телефондор аркылуу байланышса деле болот, ошону менен байланышып алса болот. 5 мартты коем. Анда инстаграм баракчасынан сизге кирсе эле сизде ошол жакта баар маалыматтын баары бар да. Ооба, күнүгө киргизип атабыз дегендей. Жакшы. Чындыгында ушул азыр эфирде отуруп телекөрүүчүлөр байкай алышпайт, бирок Кайрат байке менен Нурланга айтып кетейин. Планшет колумда турат, билдирүүлөр, ондогон билдирүүлөр, азыркы учурда вибрацияны дагы угуп жатабыз. Сиздер 0508-400-100 номерине албетте билдирүүңүздөрдү жибере бериңиздер. Биз азыр бир болсо дагы өздүк суроо бергим келип жатат да. Азыркы учурда сиз фольклор ушул жанрынан азыркы учурда биздин заманбап стилге да өтүп жатасыз жана Кыргызстанда көпчүлүк ырчылар десек болот. Менин оюмча дагы акыркы кезекте ал музыкалык чыгармалар бөлүнүп калды. Биринчи кезекте бул фольклор, экинчи кезекте заманбап талабына хип-хоп десек болот жана үчүнчү кезекке тилекке каршы той деп дагы калышты да. Сиздин ой пикириңизди уккум келип жатат ушул тууралуу. Мен консерваторияны бүткөндө эле фольклорный жанр, фольклорный үн,
фольклорный мындай бир этап менен жүргөн кишимин да. Азыркы заманга мисалы мен мурун фольклор жанрында ырдап жүрсөм, көнчөсү улуумундагылар көбүрөөк көңүл бурчу да. Алар биздин маданиятыбызды баягы түшүнөт, билет, ал эми жаштар болсо баягы өсүп өнүк баягы чоңойгучакты ал нерсени көп биле беришпейт да. Аларга баягы заманга кандай жараша интернет азыр көбүнчөсү. Ошондуктан ошого жараша баягы мындай калыптана беришет да. Анан кийин биздикилер ушул ырдык угуш үчүн кандай форматта жаратыш керек, кандай кылыш керек деген бир ой келгендиктен ошондо биз клубный вариантты кошуп атабыз, эстрадный вариант, баягы аранжировкаларды жана ошондой эле баягы жеңил шлягер ырлардын баардыгын тең кошуп атабыз да. А үнүм болсо фольклорный жанрда эле калып калып атат, ошо боюнча эле келе атат негизинде. Мен фольклор жанрмын. Просто эпатажный, креативный деген бир нерселер бар. Ошолорду кошуп туруп, айкалыштырып, бириктирип коюп атабыз да, чындыгында. А хип-хоп дегенде бул нерселердин баардыгы тең азыркы заманга жараша алардын баардыгы керек. Алар да маданиятка салымын кошуп атат. Бирок какой да бир неме менен кыргыздын маданиятын мындай жоготпогонго аракет кылыш керек да. Үн обязательно болуш керек. Жакшы. Жакшы. Биздин телекөрүүчүлөргө өтө эле биринчи кезекте болгондуктан анан суроолорду дагы бергенге жетишебиз. Каратбеке, суроолорду берели, абдан көп келип атат. Кыскача кыскача бат-бат жооп бергенге аракеттенели. Аракет кылайын мен. 8286 номер менен аяктаган абонент, саламатсыздарбы? Мен Жалбат шаарынан Барпы айыл өкмөтүнүн тургундарына салам жолдойм. Кайрат кыргыз, прическаңызга сөз жок, ишиңизге ийгилик деп жазыптыр. Ой рахмат. Азыр аябай көп, азыр аябай көп билдирүүлөр келип жатат. Кийинки биздин билбейм кайсысынан баштасам деп биздин телекөрүүчүлөргө айткым келип жатат, биз чалууларды кабыл албайбыз, ошондуктан бизге WhatsAppта жазыңыздар. 6001 номер менен аяктаган абонент, ассалам алейкум, менин суроом Кайрат байке, сиз стилиңизди кимден көрүп тандадыңыз же өзүңүз тапкансызбы? Эгер чачыңыз түшүп калса эмне кылмаксыз деген тамаша көйлө бизден шайыр телекөрүүчү жазып кетиптир. Мен инстаграм баракчамда мисалы 1301 мен баягы башка бир интересный биздин катталуучуларга мындай өзүм эме кылганда катталгамда ошондо почти 50% 60% жалаң моделдерге подписка кылгам да. Ошол моделдердин кийген кийимдери, ошол баягы сахнадагы жүргөн ылайыктуу кийимдердин баардыгын тең мындай карап, кайсынысы ыңгайлуу, кайсынысы жакшы, кайсынысы мага отурат. Стильный кийинүү бул кымбат кийинүү эмес, ал арзандан дагы жасоого болот. Например, 100 сомдук футболка менен деле кийүүгө болот. Ошондой эле нерсе 25-30 сомдук байпакты деле кийсе болот. Бирок ошону разнообразный, интересный кылып туруп кийинип алса, это очень хорошо, өзүнө жараша. Чыгармачылык маал десек болот. Ал эми чачым лысый болуп калса не знаю кандай кылмак. Бирдеке азыр заманбап бүт нерсени жасоого болот. Жакшы. Балким парик кийип алам, может быть өстүрүп алам, черт его знает. 5805 номер менен аяктаган абонент, саламатсыздарбы урматтуу алып баруучулар, ишиңиздерге ийгилик. Кайрат байке, сиз да ишиңизге ийгилик, биз сизди сыйлайбыз, үнүңүзгө береке өкүндөй бериңиз дейт. Улум Байел сиздин жаштык кез деген ырыңызды абдан жакшы көрөт. Жанды үн менен бир куплет ырдап бериңиз. Өзүн бойлоп салкын ооба кечинде кечинде суу чачышып ойногон кез эсимде эсимде айкалышкан ал учурду эстесем эстесем али дагы кубат берет сезимге сезимге али дагы кубат берет сезимге сезимге. Чоң рахмат, чындыгында эле үнүңүзгө береке. Калуу тилектер аябай көп болуп жатат. 6454 номер менен аяктаган абонент, талантың өсүп тилектериңе жетип бактылуу бол деп жазып кеттир. Жакшы, 3582 номер менен аяктаган абонент, салам, кандайсыңар? Мен да ноокаттан болом деп жазып кеттир. Сиздин ишиңизге ийгилик жана үй бүлөңүздүн ичинде бакыт каалайм деп жазып кеттир. Ох, аябай көп билдирүүлөр келип жатат. 9982 номер менен аяктаган абонент сиздин жашыңызды сурап жатат. Эгерде бул сыр болбосо, кой туруп борсок жеп алайынчы. Жакшы, биз анда кийинки суроолорго өтө берели. Инстаграм баракчасына балким биле болсоңуз, фейсбукта барсызбы? Бармын. Фейсбукта жазылат го негизи. Акта башка
Қайрат беке, мен де мұндай сұрақ болды, сезім біздегіше, жаңағы сіз ырдап отпайсыз ба? Ырдап отқанда аз айтышады ғой, үн деген іштен шығыш керек деп ше, тамақтан ырдабаш керек деп. Сіздікі де іштен шығап же, сіз тамағыңызды да қолдыңыз ба? Бұл методика бойынша негізінен бұл әрбір ұшынан бері мұндай бір сезіп тұрыш керек та. Бұл тамақ іш деген нәрсе емес, бүт денең қимылдаш керек, бүт денең іштеш керек та. Бұл андан тамақтан немеден зависит етпейді. Бұл жан дүниең менен сен егер де от души ұшыншалық бір көңілің менен илхоң менен ырдасаң, бүт денең бардығы тек өзімен өзі эле қимылдайды. Аның баяғы негізгісі тамақтан ырдағанда бұл басқаша шығады, іштен ырдағанда басқаша, мұрыннан ырдаса басқаша шығады да негізі ырлардың барлығы деген. Бірақ өзінің баяғы методикасы бойынша баяғы құрсақтан ал деп қойды, іштен алып тұрып, көмек ойынан алып тұрып мұндай бір ырдаш керек та. Анда да мұндай сұрақ, сіз негізі мен үшін тойлаймын да, мен бірінші Қайрат Қырғыз дегенді оқығанда бір жұманың ішінде де сіздің популярдыңыз мұнда ракетадай ле алды ғой. Рекорд қойдым деп ойлайсыз ба? Мен рекорд мен каждый раз концертке шыққаны бұға шейін деле. Каждый раз емеге шыққанда мен өзімді рекорд қатар еле есептечімін да. Мен любой концерт болуы, той болуы всегда зажигать етіп тұр онан кейін кетчімін да. Мен ойым бойынша сіз бір күннің ішінде еле ұшқан дедім бар, асманға тұрып қалдыңыз да. Ола, мен дағы бұл рекордты айта аламын, өйткені миллиондаған қазіргі уақытта дұрыс айтқанда просмотры бар, біздің YouTube каналында, сондықтан сіз азаматсыз. Жаңа, не себептен бірінші кезекте сіз менімен танысқым келген, өйткені бірінші кезекте шығармашыл адамдар, екінші кезекте шындығында еле өзіңіздің ойыңызды тура жеткіре алған және ақылды адамдардың бірісіз, үшінші кезекте ушундай креативке кіргеніңіз еш қорықпостан ұшуға шынында разычылық білдіремін сізге. Біздің кейінгі апарушымыз, кейінгі телекөрушіміз жазып кеттір, 43-69 номерімен аяқтаған абонент сіздің апаңызға берген белегіңіз туралы аябай сұрағысы келіп жатады. Мен апама белег беремін, Қайрат тартып аламын. Пока ничего нету. Мен ештеңе бере алмаймын. Эми ал берген белектердин баардыгын ал күнүмдүк жашоого керектелүү үчүн нерселерди ал нерсечи. Анан официальный бир башка бир быйыл буйруса мынакей юбилей болгондуктан анан буйруса аракет кылам деп. 06-17 номер менен аяктаган абонент, саламатсыздарбы, келчи эле теле долбоору, ишиңиздерге ийгилик болсун. Кайрат байке, саламатсызбы? Сизге суроом бар. Кыргызстандын гимнин ырдап бере аласызбы деген суроо келип тур. Ақ мөңгүлі асқа золор талалар, елімізден жаны менен барабар. Сансыз қылы ала тосын мекенде, сақтап келді біздің ата бабалар. Алғалай бер Қырғыз ел, азаттықтың жолында өркіндей бер өсе бер, өз тағдыры қолыңда. Шоң рахмат, гимнің барын ырдасақ, анда сұрауларды алып қаласа ұқсайды, ойыңызды алып қаласа ұқсайды. Дағы бір бүлдірін оқып кетсем бола ма? 67-88 номерімен аяқтаған абонент, саламатсыздарбы, менің жазған білдірулерім ардайым эле окулбай калат дейт. Окуп жатабыз. Абдан өзүнчө оригинальный жигит Қайрат Қырғыз. Мага окшогон апаңарга бир кружканы суроо жок эле белекке берип койсоңуздар болот эле дейт. Сиздерге ийгилик, чоң ден соолук, ардайым жаркырап передачаңарды алып баргыла. Рахмат. Атым Алым Бүбү апаңар. Қайрат Қырғыз, кайда жүрдүң көрүнбөй дейт. Мынан көрүнүп отам болот. Жакшы, биздин албетте Алмыбы апабызга кружканы аябастан берип коебуз. Албетте беребиз. Негизгиси жазыңызда. Бир кружканы алып коюн, апа, сиздин кружкаңыз биякта турат. Келип,
Бирөөңүздү балким небереңизди, балким балаңызды жибересиздер, келип алып кетсин, э? Жана биздин телгөчлөр азыр жазгыча, айта кетейин, үчүнчү биздин багытыбызды тууралуу дагы сиздин оюңузду билим келип жатат. Тойлорго чыгасызбы жана азыркы шоу-бизнес дагы той бизнесине өтүп кеткенге сиздин ой пикириңиз? Как иначе дегендей, да? Биз этого мындай нерсе жок да, например, Россияда концерт менен жүргөнгө аракет кылышат да. Концерт менен анан кийин мисалы телевиденияга клипти тарттырып эме кылгандан кийин акча коротушат алар. Анан кайра телевидение көрсө, телевидение акча төлөп берип коет. А бизде андай замандар жок болот байып. Азыр андай шоу бизнес шоу бар, бизнес жок болот. Эми бир аз келатат да, мисалы YouTube'dan телеканалдан чыгып атса, анан кийин ошондо YouTube каналга чыгып атасың, сен акча алып атасың, давайте деп кичине келатат да, мисалы. А так чындыгында бизнес жок болот бая. Анан кийин тапкан акчасы баягы тойдон зарабатывать этиш керек да, ансыз болбойт да. Сиздин оюңузду билим келип атат, Кайрат баке. Азыркы убакытта айтып атпайбы, телевидение өлүп атат депчи, жоголуп атат акырында. Жок, андай болгон. Интернет телевидениянын жаап кетип атат деп, келечек интернетте депчи, ушул оюңуз кандай? Жок, мындай да, мисалы биздин маданиятыбызды кармап турган бул телевидение. Наоборот, телевидение канчалык көп болсо, ошончолук кайра биздин мамлекетибиз өнүгүп өсөт. Себеби дегенде маданияттын баардыгын тең элге жеткизип аткан бул телевидение. Мисалы, моу шоулардын баарын жасап аткан бул телевидение. Кичинекей бир нерсенин баардыгы тең ушул үйрөнүп аткан биздин адамдар, биздин народ дейинчи, баягы үйрөнүп атат. Кенедей нерседен алып үйрөнүп эметип атат. Интернет ал өзүнчө. Ал интернеттен, например, баягы справочный бюро дегендей сыяктуу болуп эметилип атат да. Аяктан жакшы нерсени үйрөнсөң болот, жаман нерсени да үйрөнсөң болот, көп нерсени эме кылсаң деле болот да. Ар түрдүү нерселер бар да. Азыркы бизге интернет десе эле баягы туура эмес бир теманы коюп туруп эле просмотр үчүн эле иштеп калып атышат да. Алар они зарабатывают деньги. Акча үчүн. А телевидение ал өзүнүн калыбы менен кетип атат. Бизде просто тең тайлашып кетиш керек да. Тиги чоң канал менен силердин каналыңар дагы өзүнчө бир мындай бир тең тайлашып какой то бир интересный шоуларды даярдап туруш керек да. Жакшы, биз дагы муну даярдаганга аракеттенебиз, э. Азыр сиздин маегиңизге чоң рахмат. Сөзсүз түрдө биз кайрадан улантабыз. Телекөрүүчүлөргө биз Нурлан экөөбүз айтып койбодук беле. Чай ичили долбооруна эгерде төрт төр сабын жазса, биздин телекөрүүчүлөргө биз кружканы тартуулмакчыбыз деп. Ошондуктан телекөрүүчүлөрдүн азыркы учурда эң эле биринчи билдирүүсүн окуп кетейин. Бул жакты изтедим, эң ылдыйына түшүп жана телекөрүүчүлөр бизди алдап жатпасын деп айтпаш үчүн анын убакытын жазган дагы айтып кетмекчимин. Чындыгында азыр окуйун десем, бул билдирүү эмнегедир өчүп калыптыр. Өчүрүп салдым го. Ооба, өчүрүп салыптыр. Жакшы эле сизди жарнамалап жакшы окуйун деп атсаң, өчүрүп салдыңар го. Окуйун десем эле өчүп калыптыр. Анда биздин эфирибиздин аягында сөзсүз түрдө биз кайрадан келип окумакчыбыз. Кийинки билдирүүгө өтүп кеттим. 12-19 номер менен аяктаган абонент ыр сабын окуп көрөлү, э. Берек алып кубандырып баламды, өр жазайын шыктандырып талантты. Кел чай ичили бизге бериң белекти, таң эртеден көтөрүлсүн маанайы деп жазып кетиптир. Кол чабуулар. Кол чабуулар. Биздин таланттуу телекөрүүчүлөрүбүз бар. 12-19 номер менен аяктаган абонентти биз куттуктайбыз. Түз эфирден кийин сиз менен сөзсүз түрдө биз байланышабыз. Эми Кайрат беке, мындай сизге суроо. Оюндарга кандай карайсыз? Жакшы эле караймы? Кечинде мисалы түштөн кийин болсо вообще сонун болмок. Кандай мындай үйдө отуруп балким жакын адамдарыңыздар менен оюндарды ойнойсузбу? Жанагы үй бүлөлүк оюндар болот го. Эми көбүнчөсү баягы окуучулар менен ойногонго аракет кылам да. Себеби дегенде биз баягы кечке сабак эмете бербейбизчи, бир да развлекательный шоуларды алар менен достошом дегендей бир оюндарды жасай беребиз. Анда эмесе бизге сиздер үчүн бир жакшы оюнубуз бар, ошону ойноп бир жакшы убакыт өткөрбөйлүбү, э? Мейли. Телекөрүүчүлөр, эч алыстабаңыздар, биз азыр тамаша рубрикасына өтүп, андан оюндарыбызга чогуу өтмөкчүбүз. Биз менен болуп туруңуздар.
Мына эми биздин эфирибиз аяктап калды. Бир аз гана убакыттарыбыз эле калды. Ошондуктан сурооңуздарды бат-баттан жиберип, биз бат-баттан окуп, аларга жооп бергенге аракеттенели. Азыр болсо да бир нече суроолорду окуп кетели. Кайрат байке. 8323 номер менен аяктаган абонент, саламатсыздарбы? Өзүңүздүн бала чагыңыз менен азыркы Кайраттын кандай айырмасы бар? Айтып бере аласызбы? Дейт. Аябай спокойный болчумун мен. Жооп болчусуз. Бирөө менен ишим деле жок болчу. Бирок абдан ойночумун, шайыр мындай. Жакшы. 7015 номер менен аяктаган абонент, өзүңүздүн үй бүлөңүз тууралуу сурагысы келип жатат. Бирде сыр болбосо. Мугалимдин үй бүлөсү, мугалимдин үй бүлөсүндө төрөлгөм, өзүм мугалим, ишсе балдарында бир тең мугалим. Жакшы. 8484 номер менен аяктаган абонент Кайрат мырза, саламатсыздар. Саламатсыздарбы? Тойлорго келип ырдайсызбы дейт. Жана байланыш тууралуу дагы социалдык тармактардан сизге жазса болот, э? Ооба, интернет, Instagram'dan байланыш тууралуу. Instagram'da өзүңүз алып барасызбы же атайын бир адам барбы? Алып барып. Жок, мен өзүм эле эметем. Анда сиз менен Instagram'ga сизге жазса, сиз жооп берсеңиз, ал албетте сиз экенсиз да, сиздин менеджериңиз эмес же, жарымчыңыз эмес, э? Жакшы. 4862 номер менен аяктаган абонент, саламатсыздарбы? Келчи эчили долбоору, саламатсызбы? Кайрат байке, сиздин образыңыз аябай жагат, мурун сизди туурап билечимин дейт. Ишиңизге ийгилик, өнөрүңүз өркүндөй берсин деп жазып кетти. Жана абоненттер албетте азыркы учурда дагы бир нече абоненттер жазып кетти. Калуу тилектер көп болду. Калуу тилектер көп болду. Анан ассалому алейкум, Кайрат байке, өнүңүз жагат, бир куплет ырдап бересизби? Дагы бир жолу сурап жатышат. 5660 номер менен аяктаган абонент жазып кетти. Жана бир нече дагы биздин көрүүчү ошондуктан сизден ыр суранабыз. Ашырал агайым, бир жакшы бир ырды үйрөтүп кетти эле, ошону ырдап коеюн э, сагынганда деген. Жаш элек шайыр шаттанган, алыска сапар аттанган, кыймылдап поез баратсаң, эй кылгырып көздөн жаш тамган. Толкунун жиреп абаны, учуна жетпей сананы, убара болуп кылчактап, эй артымды улам карадым. Ойлонсом болуп көңүл шат, жолуксам деймин кайра бат. Театр ачып жатканда, нарындан жазган салам кат, нарындан жазган, нарындан жазган салам кат. Кол чабат. Биз жатып отуруп алып үйүнүңүз каяк кубана эле жыргап атабыз го. Ооба, жана өздүк суроолордун бирин белгим келип жатат да. Бардык эле элдер сизге ушул суроону бергендир, бирок өзүм сурагым келип жатат. Ар бир эле киши, чыгармачыл адам болсун, ушундай ар кандай стилдерге, образдарга өтүү кыйынчылыкты жаратат да, балким ички сезимдерден. Мисалы, азыркы учурда студия отуруп дагы ким билет, Нурлан коркуп отургандыр, э, башка стилге өтүп кетемби деп. Жана сиздин кичинекей болсо дагы ушул өзүңүздүн ой пикириңизди жана мотивация катары уккум келип жатат да. Бул бир кезектен өзүңүз дагы жаман комментарийлерге, жакшы комментарийлерге дагы кабыл алдыңыз да. Жана ошондуктан сиздин оюңузду билгим келип жатат. Деги эле ушундай эксперименттерди кылуу керекпи ушул жашоодо? Мисалы, сен артист болгондон кийин Белый ворона деп коет го, Белая ворона дегендей бир эме да. Мисалы, артист болгондон кийин надо определяться. Сахнага чыгып атканда дагы өзүңө ылайыктуу кийимдерди кийиш керек. Өзүңө ылайыктуу, например, баягы эпатажный болгонго. Элдер для чего биз эл үчүн кызмат кылып атабыз? Элге мисалы өзүсүн баягы современный жаштар кийинген, кадимкидей эле элдер кийинип жүргөн кийимдердин баягы өзүнүн иретинде как модель катары дагы сахна чеберчилик, мындай эме ырчы катары дегендей бир нерсени көрсөтүш керек да, жаңыча бир эмелердин баардыгын тең, кийимдердин баардыгын тең. Бул мисалы обычный эле эл кийип жүргөн кийимдерди кийип эле жүрөбүз мисалы. Ал эми кыргызча фольклорный жанр болуп аткандан кийин бул мисалы чет мамлекетке барсаң, эстраданы ырдасаң, аяктан көп деле мындай уга бербейт ал нерсени. Эстрада аяктан өзүлөрүнүкү деле бар.
мисалы мында карап турсаң, алар көнчөсү биздин улуттук фольклордук маданиятыбызды көргөнгө аракет кылышат. Аны ошондуктан өзүбүздүн кыргызча формаларыбыз менен, өзүбүздүн комузубуз менен, калбабыз менен, тебетей менен баягы чыбырдайбыз да. Ошолорго мисалы башка өлкөлөргө биздин ошол нерсебиз кызыктуу. Жакшы. Карат беке, мен да сизге мындай суроо болот. Негизи сиз эстрадага чыкканда артисттер бир образ алышат го өзүнөчү. Мен мындай керкүүлөр адамдар айтат, мындай бош жүрүшөт, жакшы сүйлөшпөй, эстрададан түшкөндө унчукпай отуруп калышат да. Керк алып баруучулар да ошондой да, андай чыкканда бүт баарын жакшы сүйлөп, маанайларын көтөрүп, анан кийин антрак-сантрак болуп атканда бир жакка отуруп калышат да, тыйынч элечи. Сиз кандайсыз? Эстрадада эле Кайрат кыргыз элесизби? Эстрадада Кайрат кыргыз албетте. Эстрададан тышкары Кайрат кыргызсызбы же башкача болуп каласызбы? Мен мисалы мындай да, эгер сабак берип аткан учурда окуучулардын баары тең билишет. Сабак берип аткан учурда как мугалим катары өзүмдүн требовать эткен нерсемди жасайм да. Ага чейин мен окуучуларым эч кандай ойнобойт, эч кандай эме кылбайт, только внимательно гана иштейбиз. Ошондой нерсе да. Ал эми сыртка чыккандан кийин уже биз аны менен дос катары мамиле жасайм окуучулар менен. Мен достошом, алар менен сүйлөшөп, кадимкидей алардын сырын билип алам. Алар менен чындыгында ата энеси менен сүйлөшкөндөн караганда мен менен эркинирээк сүйлөшөт, тартынбайт, ачык сырларды билип алам, алар менен дос болуп алам. Бирок башка нерселерди айтпайм ата энелерге тияка бияка. Бирок кайра аны кайра мындай кыл, тигиндей кыл деп кичине советтеримди берип коем. Мени сурашат, мисалы күйөөгө тийгенден кийин дагы мындай болуп атат, мен мынтип атам, тигинтип атам, эмне кылышым керек, кандай кылышым керек деп да менин чоң кыздарым дагы сурашат, балдарым дагы сурашат, например. Ал эми сахнага чыкканда деле ал уже элди көтөрүү, ал элге кызмат кылып аткан нерсеңди ырыңды ырдап баягы өзүбүздүн культурабыз момундай тигиндей мындай деп эме кылам да. Абалга жараша көшөгө, көшөгө келгенде кээ бирөөлөр менен учурашасың, сүйлөшөсүң, алар сен деп мактоо иретинде жүргөнгө аракет кылам да. Анан кычык пычык сүйлөгөндөр арасында бар да мисалы. Кычык пычык тим эле башка бир эмелер менен ал аман эсен бол деп коем. Болду, все, кетерибиз дальше. Рахмат Кайрат байке, деги эле бизге ушундай жакшы маанай тартуулап бергениңизге, атмосфераны жаратканыңызга чоң рахмат. Алдыда айта кеттиңиз, эфирден тышкары телекөрүүчүлөргө айтып кетели, дуэт дагы болот, өзүнчө да концерт дагы уюштурулат, же да болбосо фестивалдар дагы жакын арада 5 мартта Дамаста биринчи эл аралык фестиваль Бала Чак. Ошондон Кайрат байке гала концерт, гала концерт э Кайрат байкени каякка жоголду десеңиздер, ошондон көрүп алсаңыздар болот. Ооба, сизге алдыда ийгиликтерди каалайбыз. Бардык жаратып жаткан ырларыңыз, скрипттериңиз дагы ишке ашырылсын, бардык кыялдарыңыз орундасын. Биздин келип бергениңизге чоң рахмат жана биздин каналыбыздан кичинекей болсо дагы эске калганга биздин кружкадан берип коелу. Бизди эстеп чайдан ичип отуруңуз. Жаман щедрый самогон. Телекөрүүчүлөргө дагы ыраазычылык билдиребиз. Ондогон азыркы учурда билдирүүлөр келди. Биз эфирден тышкары Кайрат байкеге окуганга аракеттенебиз. Биз менен болуп туруңуздар. Анда эмесе эртеңкиге чейин көрүшкөнчө биз менен болуңуздар. Ар дайым сиздер менен Сезим Имадыева жана мен Нурлан Бешибаев. Бүгүн бизде конокто Кайрат кыргыз болду. Ошондуктан жакшы туруңуздар, сак саламатта болуңуздар.